Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Буга чейин өткөнкү орозодо, кудай кааласа, Бекболсун стоматолог агабыз элге 50 пайызга арзандатуу менен өтө көп жардамдарды кылды. Кудай кааласа, бүгүн дагы ошол агабыздын кеңсесине келип калдык. Красный Ворота метросунун жанында, Садовойдун боюнда, парковкалары дагы бар, такси парковка дагы бар. Туугандар, келип тиштерди оңдотуп кетсеңиздер болот. Кимдир бирөөлөр пациент болуп келген болсо, телелөрү, мамилелери кандай, жазып кетесиздер, иштери кандай, полный жазып кетесиздер. Ишине жооп берген агабыз. Мына кеңсеси, мына ушундай. Ушул жерде күтүү залы. Көбүн эсе, туугандар, реклама чыгарганда көп адамдар жазып чалып жетишпей калат. Андыктан жазып койсоңуздар, бошогондо жооп берет. Телевизорлору бар экен могул жакта. Жүрүңүздөр, кирелик, сүйлөшөлүк. Кылдаттык менен ушул видеону карап туруңуздар. Группадан группага таратып, скриншот кылып калсаңыздар, аябай жакшы болот. Бекболсун ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Өзүңүздөр? Тынчсызбы? Келиңиздер. Алтасызбы? Ассалам алейкум, кандай, жакшысыздарбы? Бизде Кош келиңиздер. Камерамен сразу. Салам алейкум. Бизде көптөгөн мекендештер көрүп атат. Мурдакысын аябагандай чоң арзандатуу болуп, жаш чоң ата энелерибизге бир бекер деле иштерди кылып бердиңиз да. Мунусунда кандай болуп атат? Кеңири эл менен амандашып сүйлөй беребиз. Бизди азыр көбү көрүп атат азыр. Болду. Жазып тынчыңыздан алабыз, иншалла, насип кылса. Даяр туруң. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, баарыңыздарга салам. Буга чейин биз Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн деп орозо айында элдерге колубуздан келишинче жардам кылалы деп чечкенбиз. Ошол жардамдарды кылып өттүк, Кудай буюрса. Бизге келген адамдар билет. Бизде бекер пломбалар болду. Бекер кызматтар көп болду орозо айында. Сиз өзүңүз келип тартып кеттиңиз. Анан орозо айында эң жакшы кызмат, Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн деп 55 жаштан жогору, ар жагы чектөөсүз деп бекер тиш салып бергенбиз. Алып салмай съемный протездердичи. Көп адам келди, келип тиштерин салдырып кетти, бирок адам деген аябай көп экен Москва шаарында. Очередь аябай көп болду. Көп адам жазды, мен деле Көп байкап адам турдум. жазды. Мен Мага жазып, мунун жалганбы деп дагы айтып жүрүп турушту ачыгычы. Саны аябай чексиз адамдар жазды да. Жетишпейбиз ачып ачыпчы. Себеби адам деген бул жакта аябай көп экен, билинбеген менен. Биз жалгыз экенбиз, бирок болушунча аракет кылып, ким очередьке келген болсо, кезеги келген болсо, салып бердик. Молодец. Азыр кандай эмнелерге арзандатуу кылып баштадыңыз ошондо? Азыр, Кудай буюрса, бүгүндөн баштап дагы бир жаңы акцияны ойлоп чыгардык. Азырдан баштап. Бүгүндөн баштап, мына азырдан баштап. Кудай буюрса, брекет боюнча 50%, 50% арзандатуу жүргүзүп жатабыз. Например, Москвада ыңгайсыз тиштер ыңгайсыз өсүп, күлкүсүнө тоскоолдук жаратып жаткан болсо, бизге келип 50% арзандатуу менен брекет койдуруп алса болот тишине. Бул өтө жакшы кызмат, 50% акция. Андан кийинки кызматыбыз бизде 1+1 деп койдук. Эми пломба боюнча бир пациент келип бизге бир пломба койдурса, 2000 сомго примерно. Экинчи пломбаны бесплатный койдуруп кетсе болот. Машалла. Бул 1+1. Бул өтө чоң курманчылык чындыгындачы. Өтө Азыр сонун нерсе. темир тезеги аябай кымбаттап кетти. Мен көп жерде тартып жүрөм ачыгычы. Ооба, аз. Көбү мындай чоң арзандатуу кылдым дегенде көбү кыла бербейт да. Алла ыраазы болсун. Эми бирөөнү мактап, бирөөнү жамандаш эмес, ачык, бул чындык сөз да, ачык эле айтайын. Ооба. Жана сөз бар го, бекер отургандан көрө бекер иштеш дегенчи. Бекер отургандан көрө эл үчүн кызмат кыла берели. Алла ыраазы болсун. Алла Ошондой. ыраазы болсун. Биздин адрес метро Красный Воротада, биринчи выходдон чыкканда метродон 2 минуталык жол. Метронун жанында эле. Метронун жанында 2 минутта жүрөсүздөр. Бизде стоматологиянын баардык кызматтарын кылабыз. Тиш алуу, тиш дарылоо, тиш жулуу, тиш салуу, Имплантация. имплантация, брекет, коррекция тиштерине. Баардык кызматтарды кылабыз. Азыр ошондо пломба менен эле брекетке 50% арзандатуу болду. Азыркы учурда пломба менен брекетке 50% скидка болуп жатат. Тиш алуу негизи канча? Тиш алуу эми Сыр негизи болбосо. Орто эсеп менен эсептесек, 2000 сом, 2000 рубль болот. Сложностьтан карап алды эле, а? Эми Өсүп эң калат. сложный тишибиз 3000 болушу мүмкүн. Эң оңой тиш жулуу 1000 сом болушу мүмкүн. 1000 сомдон 3000ге чейин биздин кызматтар. Тиш алуу. Рентген менен кеңеш бул жерде бекер мына. Рентген консультация бизде бекер, баары бар. Келебиз, рентгенге тартабыз, диагноз коюп, анан баштай беребиз. Ишиңиз ийгилик, ар дайым элдин кызматында боло бериңиз. Туугандар, ошол колдон келген бир жардамыбызды элге кылсак, аябай жакшы экен да. Мен деле тартып жүрөйүнбү, сиздерге бир себепчи болуп калатам, мен деле бир жакшы кылтам деп айтпайм го. Бир колдон келишинче иштерди кылтам да. Мен дагычы, мен какой-то бир проценттечи ошого бирөөгө пайдабыз тийбесе, жамандык жазбайлык, жамандык каалабайлык, жакшы ой тилек жазып коелук. Керек болуп калса, кайрылсаңыздар болот. Эч кимиңиздер оорубаңыздар. Тиш ооруган аябай азап негизичи, о, мээңе чейин чыгып кетет. Мен стройкада иштеп жүргөндө суюк тамак ичкенде, күрүч мененчи, ошол күнү чай ичкен эмесмин ачыкчы. Могу тишим учу, могу чачтын учуна чейин оорутуп берген да, жүгүрүп чыгып кеткем билесиз. Ошон үчүн айтат да, жумшак суудан ич ооруп, катуудан тиш оорур деп. Болуп турам да, ака. Все, макул. Элдин кызматында боло бериңиз. Макул. Ишиңизге ийгилик. Элге дагы айтып кое турган нерсе, эң негизгиси, бизге WhatsApp номерлерибизди калтырып коебуз, Instagram калтырабыз. WhatsAppтан эле жазсын бизге. WhatsAppтан: мен мындай, мындай, фамилия, аты жөнүн, эмне кызмат кылдырат, тиш жулдурабы, алдырабы, пломба бастырабы. Анткени бизде аябай көп адам болуп кетет экен, бир 500 адамга жооп бериш кыйын болуп калат экен. Бул чындык. Бир жазганда аябай көп жазат экен да. Анан кээ бирлери жазат, сен жооп бергенге чейин эле вопросторду жөнөтө берет, жөнөтө берет, кайра эмеси үстүнө чыгып кетет. А биз ылдыйдан баштап, кийин биринчи жазса, ошондой кылып жооп берип, үстүгө чыгып келе беребиз. Туугандар, мына ушундай. Ошол мен деле ошондой, мен душка кирип кетем жазгандачы, уже чыкчам, тоготпой калдыңбы, жооп бербейсиң деп коебуз экен да. Мындай жаман сабыр, сабыр. Катуу тиет ачыгычы, ошого күтүп турсак, жооп беришет экен. Болуп турам да. Жазсын, фамилия, аты жөнүн, ушинтип билдирсе болот. Макул. Келерки видеолорун көрүшкөнчө, туугандар, ишиңиздер ийгилик, эч кимиңиздер оорубаңыздар, кудай кааласа, баары жакшы болот. Курс боюнча сурагандар, курс дагы көтөрүлөт, туугандар, жакшылыктар келет, кудай кааласа, мурдагыдай жашап калабыз биз дагы, заманыбыз тынч болсун. Бул видеого лайк басып, группадан группага таратып, керек учурда кайрылсаңыздар болот. Метронун жанында, метронун жанынан көргөзбөй эле коеюн, жазсаңыздар, видеолор бар, жөнөтүп коюшат. Көрүшкөнчө, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кенен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.